саламатсыңарбы балдар бүгін сілерменен менен сегизинчи алгебра предметі бойынша кезектегі теле сабагыбызды баштайбыз Бүгінгі сабагыбыздын темасы комбинаториканың негізгі элементтері. Бүгін сабагыбызды италиялық философ Сенека Люци Аннейден мектеп үшін емес жашоо үчүн окуйбуз деген цитатасы менен баштағым келіп жатат анткени бұл цитата бүгінгі күндө дағы өзінің актуалдуулугун Бүгін сабақта математиканың жаңы түшінігі болгон комбинаторика бөлімі менен танышабыз. комбинаторика бөлүмүнүн негизги түшүнүктөрүн оқып үйрөнөбүз жөнөкөй комбинатордық мәселелерді чыгарууну үйрөнөбүз практикада жана осында қолдың ұсы менен танышабыз. комбинаторика бұл чектүү көптүктүн элементтерін жайғаштыру, жана талдоонун ар түрді жолдорун анықтайды, жана оқытады. комбинатордук объектилердин ар түрдүү жайланыштарынын жөнөкөй мисалы орундаштыруу орун алмаштыруу жана топтоштуруу болуп саналат демек комбинаторикада орун алмаштыруу топтоштуруу жана орундаштыруулар каралат комбинаторикада каралган чектүү көптүктүн элементтери катары сандар чекиттер кесиндилер геометриялык фигуралар короодогу жандыктар жана башка объектилер каралат комбинаторика латынчадан которулганда топтоштуруу жайгаштыруу чектүү көптүктүн элементтердин жайгаштыруу жана тандоонун ар түрдүү жолдорун аныктап жана тандоону окуткан бул математиканын бир бөлүмү экен эми силер менен биз комбинаториканын орун алмаштыруу деген темасынын үстүндө иштеп көрөлү биз силер менен азыр төмөндөгүдөй мисалды карап өтөлү Бізге 1, 2, 3 деген цифралар берілсін. Ушыл 3 цифраның жардамы менен 3 орынды сандарды түзіші өз керек. Анда 1-інші орынға 1 деген цифраны алсақ 123, 132 деген 2 санды алдық. 1-інші орынға 2 деген цифраны қойсақ, Анда 213, 231 деген санды алауыз. 1-інші орынға 3 деген цифраны койсок анда үч жүз он эки жана үч жүз жыйырма бир деген сандарды алдык орун алмаштыруу деп эмнени айтат экенбиз демек орун алмаштыруу бул көптүктүн баардык элементтерин өзүндө кармаган жана бири биринен элементтеринин жайгашкан ирэети боюнча айырмаланган биригүү орун алмаштыруу деп аталат орун алмаштырууда мына п үч боюнча орун алмаштыруу барабар алтыга барабар экен Бұл екі, 1, 2, 3 көбөтілген 2 көбөтілген 1 барабар 6. Башқа айтқанда 1-інші 1-2-3 деген цифраларды таңдап қойғынды. 1-інші 1 деген цифра үшін 3 Вариант. Екінші 2 деген цифра үшін 2 вариант, ал эми 3 деген цифра үшін дағы 1 эле вариант қалғандығы жөнінде айтылат. Анда бұлардың көбейтудісінің жыйымы 3 көбейтілген 2 көбейтілген 1 6 деген санды береді екен. Демек, бұл жерде орын алмаштыру 6 орын алмаштырудан тұрат деген сөз. N бойынша P n элемент бойынша орын алмаштырулардың саны. Емі біз 3 элемент бойынша орын алмаштырулардың саны 6-ға барабар кендегін көрдік. Емі ұшол әлі барабардықты, бара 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 біз азыр n бойынша чығарып көрілі. Демек, бірінші элемент үшін n вариант мүмкіншілік болады екен. Аны N дейбіз. N көбөтілген екінші элемент үшін n-1 varyant bulun. Alemi andan genki elementi için n-2 de o şonu menen cana başka 3 2 bir degen sandardın kopya tümdüsüne çeyin. Mümkünçülük dördü. Çoğulu kurs ötülüt. Bu cerdin hazır yemeği verilgen formülanı boyunca P os n көбейтілген n 1, n 2 жана басқа көбейтілген 3 көбейтіу 2 көбейтілген 1 түрінде алдық. Емі бұл берілген формуланы біз өсу тартибинде жайғастырсақ, Анда 1 көбейтіу 2 көбейтіу 3 көбейтіу қашан ішінде n 2 көбейтілген қашанчи n 1 көбейтілген n түрінде алатық ен біз. Емі мұның барын біз қысқаша n факториал берілген жазуубуз мына n анан артында көрсөтүлгөн илеп белгиси бул n факториал деп окулат башкача айтканда бирден nге чейинки сандарды көбөйтүндүсү деген түшүнүк мисал үчүн төрт факториалды алсак төрт факториал бул бирден төрткө чейинки сандардын көбөйтүндүсү барабар жыйырма төрткө барабар болот берилген формулабыз н элементтен турган сандардын орун алмаштыруусун табуунун формуласы н элементтен турган сандардын орын алмаштыруусун табу формуласы эн боюнча P барабар н факториал эми силер менен биз төмөндөгүдөй мисалдарды карап көрөлү 5 факториал 5-ке барабар болуп атат демек бул бирден ке чейинки сандардын көбөйтүндүсү 120 жыйырманы берет экен элементи боюнча анда жети факториал орын алмаштырулар ұстын саны 7 факториал ұс 5040 деген санды беріледі. 10 элемент бойынша орын алмаштырулар ұстын саны 10 факториал, 1 10 қочейінке саны, саны ұздың көбі 3 628 800 деген сан болып. Бізге төміндегі дөй мисал берілсен. қайталабай қанша 6 орынды сан түзігі болады. 1, 3, 5, 7, 8, жана 9 деген сандар берілді. Демек бұл жерде қанша элемент бар екен? 6 элементтен тұрат екен. Берілген сандары ұсты, біз 6 орынды сан түзі керек. Демек, B 6, 6 факториал еп, анткені элементтер үстін саны дағы 6-ға бара бар. Демек, 6 факториал ұс жоғырдағы өтіп өт кеткен формулаларды пайдалансақ, анда 6 факториал ұс бірменен 6-ға чейінке сандардың көбі барабар бара бар екен. Анда ал 720-ға бара бар. Демек, цифраларды қайталабай, біз мына, 6 элементтен тұрса цифраларыз 720 жолу берілген варианттарды қарап көрсек болот екен. Жобу 720. Андан кейін кесе 0, 3, 5, 7, 8, жана 9 деген дағы 6 элемент берілу ататы. Бұл 6 элементтен, 6 цифрадан, біз 6 орынду сандардан қанчы оны түзіші керек. Мұна ұшындай маселе берілу ататы, шарт қойлу ататы. Демек, азыр біз 6 факториал демек, 6 элементтен берілу ататы, демек, анда 720 мүмкіншілік бар екен. Біз емі азыр мау жерде 0 деген дағы үшірді қарауатауыз. 0 деген цифрауыз бейінші Орынға тұрып қалса, анында 6 орындығы санды болбай қалады. Ошондықтан біз 5 орындығы санды қарап көрес, бұл жерден қанша мүмкіншілік болот екен. 5 факториал, 5 факториалығыз, бұл 120-ға бара бар. Демек, азыр біз 720-дан 120-ны кемитсек Анда бұл үшірді 600 мүмкіншілік болот екен. 6 орындығы санды түзі үшін. алты жүз мүмкүнчүлүк болот экен биз бул жерден биринчи орунда ноль боло турган учурун кемитип салдык жообу алты жүз бизге азыр төмөндөгүдөй мисал берилип атат тогуз карандаштын ичинен төртөөсү кара түстө баардык кара түстөгү карандаштар катарынан болгудай тартипте канча түрдүү жол менен орун алмаштырып жайгаштырууга болот биз азыр силер менен төрт қарат түстөгү карандашты біз азыр эмне бир элемент қатары қарасақ, анда алты элемент болот экен адегенде дегенде біз менен алты элементтин орын алмаштырып жайгаштыруусун қарайбыз. анда 6 элементтен орын алмаштыру, бұл 720 ға бара бар. 6 факториал болады, 6 факториалды 1-ден 6 ға чейінкі сандардың көбейтіндісі бізге 720 ға бара бар, бар болды. Емі екінші үшірді қарайлы, 4 карандашуыз бірдей түсті. Ал карандаштары ұстағы өз ара орын алмашылады. Ошондықтан 4 факториал, 4 карандаштың орын алмаштыру ұсы бізге... 24-ті берет екен. Эми барлық орын алмастыруларды таба тұрған болсақ, Анда 720 санын 24-ке көбейтеміз. Онда біз сілермен 17280 деген орын алмастыруыны алабыз. Жауабы 17280-ге барабар. Емі сілермен комбинаториканын кейінгі ұшыру үшін орындаштыру бойынша түшүнүк алып кетелі мисалы үшін бізге төрт шар берілсін. төрт шар жана үч ячейка берілсін. Бізге түшін түшүнүктүү болуш үшін азыр ар бір шарды тамғалар менен белгилейли а б ц д деген тамғалар менен белгиледик эми ушул төрт шарды біз азыр берілген ячейкалардын ар бирине бирден жайгаштырушубуз керек бирден орундаштыруу керек болот а б ц деген вариант болушу мүмкүн экен дагы а б ц а б д д а ц жана Б, Д деген варианттар болушу мүмкүн экен бул жерде бул жерде эмне болуп атат төрт элементтен бизге төрт элемент берилип атат ошол берилген төрт элементти 3төн орундаштыруу болуп жатат бул жерде анда орундаштыруу деп эмнени айтат экенбиз бири биринен элементтері, же элементтерінің жайгашкан ирээти боюнча айырмаланған, берилген N элементтин K элементинен түзүлгөн биригүү N элементтен K боюнча орундаштыруу деп аталат бул N элементтен K боюнча орундаштыруу төмөндөгүдөй белгиленет A а н элементтен к бойынша орындаштыру. мына бул жерде жогорудагу мисал боюнча төрт элементтен үчтөн орындаштыру. анда кандай эмнеге барабар болды? 4 элементтен үчтөн орындаштыру жыйырма 24 санына барабар болду эми ушул берилген мисалды жалпы учур үчүн қарап кетсек белгилүү бир тартипте н элемент менен берилген маалыматтан к элементтен турган көптүктү тандоо N элементтен K бойынша орындаштыру деп аталат кбыз нден кичине же барабар болушу керек екен. анда біз жогорудагыдай эле бірінші элемент үшін N учур болот N тандоо екінші элемент үшін N минус 1 тандоо болот үшінші элемент үшін N минус 2 вариант тандоо болот екен. демек берілген формулаларды қойып, мынакей көбөйтүүнү аткардык андан кийин н минус кга бөлүп н минус к факториалга бөлүп жана көбөйтүп ийип биз силер менен төмөндөгү формуланы алдык жалпы учур үчүн н элементинен к боюнча орундаштыруу н факториал бөлүнгөн н минус к факториал н минус кбыз кашанын ичинде мына ушундай формулага барабар болот эми бул учурда n деген төмөнкі индекси ал эми деген деген жогорку индекси болуп атат эгерде төмөнкү индекс менен жогорку индекс барабар болуп калса анда n факториал формула боюнча бөлүмүндө кнын ордыдағы дагы нге барабар болуп аткандыктан n минус n факториал болуп калат экен дагы ал эми N нден нди 0 нольго барабар а 0 факториал бул ге барабар болот экен N факториалды биз ге бөлсөк анда N факториалды алдық. ал эми n факториалыбыз жогоруда айтып өткөндөй орун алмаштыруунун саны болып эсептелинет Бұл учур N анан K бири бири менен барабар болуп калган учурда орундаштыруубуз орын алмаштырууга барабар болуп калат төмөндөгүнү эсептеп көрөлү силер менен формула менен формула турат анда 5 элементтен үч боюнча орундаштыруу 5 minus 3 faktorial n degen yüz m ne bara var? 5 ke bara var. Tömön ki indeksi, alemin joğurku indeksi 3 ke bara var. Tömön indeksten joğurku indeksti tige mit etken biz bölçöktüm bölümünde n minus k 5'ten 3 tige 2 faktorial alemi alımı olsa n en faktorial n üz 5 ke bara var. Kadimkile joğurdağı dayalıp çıkardık. 5 faktorial uz birden 5 ke çeyinki sandardın köbüytündüsü. 2 факториалус, 1 көветілген 2. Бұларды атқарғандан кейін, біз емне 3 көветі 4, көветілген 5, барабар 60 деген жиынтықты алауыз. Кейін күчір 10 элемент берілі атады, 10 элементті 4 бойынша орындаштыру атауыз. 10 факториал бөлінген 6 факториал. Демек, біз жиынтығында қысқарчыларын қысқартқандан кейін, 6 факториалус, 1-ден 6-ға чейінгі сандардың көбөтіндісі, демек, 1-ден 6-ға чейінгі сандарусының көбөтіндісі алымында да, бөлімінде да қысқарып кетті дағы, бізге 7, 8, 9, жана 10 сандардың көбөтіндісі қалды. Бұл көбөтіні атқарғандан кейін, 5040 деген санды алдық. Кейін көчірді қарап көрілі, 20 элементтен 7 бойынша орындаштыру. Демек, 20 факториал бөлімінде 13 факториалды жоғорғы индекстен төменгі индексті кемтсек, жирмадан дан 7 біз бөлшектің бөлімін алдық формула бойынша. Демек, бұл очерда 13 факториалыбыз 1-ден 13-ке чейінкі сандардың көбейтіндісі, алымындағы 1-ден 13-ке дейінгі сандардың менен, бөліміндегі 1-ден 13-ке дейінгі сандардың көбейтіндісін түйгенден кейін мына төмендегідей жиынтықты алат екен біз элементти екі бойынша орындаштыру. демек бұлдағы мұна мына формула менен бізге 72 деген санды берет Бізде төмөндөгүдөй мисал берілу атат Класта 17 жети бар ал эми скамейкаға скамейкага беш адам ғана батат аларды қанча түрді жол менен орын алмаштырып отырғызуға болады. демек бул кандай болот экен формула боюнча төмөнкү индекске он жетини коебуз жогоркуга бешти коебуз он жетиден бешти кемитсек бөлчөктүн бөлүмү чыгат он эки факториал ал эми бөлчөктүн алымы формула боюнча он жети факториалга барабар биз жогорудагы амалдарды аткаргандай кылып аткарып атабыз анда он жети факториалыбыздын 1ден 17ге чейинки сандардын көбөйтүндüsü, ал эми бөлчөктүн бөлүмү 1ден 12ге чейинки Алымы жана бөлүмүндөгү 1ден 12ге чейинки сандардын көбөйтүндüsü кыскарат экен 13 көбөйтү 14 көбөйтү 15 көбөйтү 16 көбөйтүлгөн 17 барабар 742560 жол менен біз орын алмаштырып отургуссак болот экен. Демек, жообу 742.560. Эми, кейінке комбинаториканы бөлімі болып, топтоштыру есептелінет. Азыр сілерменен топтоштыру әмне екендігі жөніндегі түшінікке көңіл бұралы. Бізге жоғырдағыдай, 5 гүл беріліп жатады. Ушыл 5 түрдегі гүлдің 3-түн біріктіріп, букет жасоого талап коюлду бизге анда биринчи турган гүлдөрдү мынакей биз белгилеп алалы адегенде ыңгайлуулук үчүн биринчи а б ц көк гүл биринчи коюп атабыз азыр а деген тамга боюнча а б ц аб д а б е ац д ац е жана ад е деген букеттерді жасадық Бұл жерде бірінші а деген тамғаларды қойып шыққандан кейін. Dayımı, körölye, B cıdı, B ye, jana, кейін учурда емі б менен иштеп көрөлү Б, е жана Д, е андан кейін бізге ц д е деген мынакей үч түрдүү гүлдөн 1 букетті жасадық Бұл 5 элементтен 3-тен топтоштыру деп мына бұл жерде біз азыр 5 элементтен 3-тен топтоштырдық. карап қарап силер менен н элементтин к элементінен тұрған, жана бірі-бірінен жоқ дегенде бір элементі менен айырмаланған бірігі, элементтен к бойынша түзілген топтоштыру деп аталат Біз аны эн элементтен ке, с н элементтен к бойынша топтоштыру деп белгілеп, жазат экенбиз N элементтен elementin, боюнча топтоштыру. анда мына биз силер менен азыр карап мына оң жақтадағы сол жақтадағы дагы екі букет гүл тұрады. Бұл екі букет гүлдөрүбүз қарасаңар көк гүл қызыл гүл жана ақ күлдөр бар экөөсүндө тең оң жағында дағы, сол жағында дағы. Бірок бұлар менен айырмаланып атат турган орду менен Бұл бизге орундаштырууну берет екен ал эми топтоштуруу кандай болушу мүмкүн экен мына карасаңар жогорудагы эрежеде айткандай бул жерде эки гүлүбүздүн түсү окшош көк жана кызыл гүлдөрүбүздүн түсү калган эки гүлүбүздүн түсү окшош эмес э сол жактагы жана оң жактагы гүлдөрдүн түстөрү бирден гүлдөрдүн түстөрү окшош болбой жатат анда жогорудагы аныктамада айтылгандай 1 1 жоқ дегенде 1 элементі менен айырмалаңған берігі n-элементтен k бойынша түзілген топтоштыру деп аталат деген. Демек, мына бұл утшырда топтоштыру болады. Бұл біз утшырда топтоштыруны алат екен 5-тен 3 элемент бойынша топтоштыруыны 10-ғы пара бар болады екен. Бұл утшырда 5 элементтен 3 бойынша топтоштырдық, біз 10 деген түрді алдық. он жолу болот экен эми жалпы учур үчүн формуланы карап көрсөк жалпы учур үчүн формулаларды карасак анда орундаштыруунун саны топтоштуруунун санын орун алмаштыруунун санына көбөйткөнгө барабар мындан биз азыр топтоштурууну таба турган болсок мында топтоштуруубуз барабар болот экен орундаштыруунун санын орун алмаштыруунун санына бөлгөнгө башкача айтканда мынакей формулабыз ушул берилген формула менен биз топтоштуруулардын санын тапсак болот мон с жетиден төрт боюнча топтоштурууну жасап көрөлү формула ордуна коебуз э жети факториал мына алымында жазылат андан кийин к факториал к дегенибиз жетиден эмнени к өз бұл төрт жогорудагы индекс ал n минус к болса болсо төмөнкү индекстен жогорку индексти кемиткенге барабар жетиден төрттү кемитсек үч факториал демек бұл амалдарды аткарсак кадимкидей эле анда биз силер менен беш көбөйтүлгөн жети барабар деген санды алабыз андан кийин он элементтен 5 боюнча топтоштуруу демек мында жогорудагы формула боюнча төмөнкү индексибиз он факториалга барабар жогорку индексибиз беш факториалга жана ондон бешти кемитсек дагы беш факториалга барабар болуп калат экен көбөйтүүлөрдү аткаруудан кийин андан кийин кыскартууларды аткаруудан кийин биз төмөндөгү жыйынтыкка келебиз эки жүз элүү эки он беш элементти экиден топтоштуруу демек муну дагы мына атқарып біз 7 көбетілген 15 барабар 105 деген санды алдық. Бізге төміндегідей мәселе берілсін. Саяқатқа бару үшін турист 12 футболканың ішінен 8 футболканы алып кетуіні пландады. Ал қанша ұқма менен таңдау жүргіз алады. Формуланы пайдаланауыз демек бардығы 12 футболка. 12 деген бардығы элементтің санын біз емнеге төмөнкү индекске жаздык ал эми анын ичинен канча боюнча тандоо жүргүзүш керек сегиз боюнча анда сегиз деген жогорудагы индекс болып жазылат екен. формуланы пайдаланабыз он эки факториал әнді ордуна койдук к факториалыбыз к жогорудагы индекс сегиз факториал он экиден сегизди кемитебиз н минус к факториал анда төрт факториал болот екен. көбөйтүүнү атқардық кыскартууну аткардык андан кийин бизде эмне калды тогуз көбөйтүлгөн беш көбөйтүлгөн он бир барабар төрт жүз токсон беш жолу тандоо жүргүзөт экен демек жообу төрт жүз токсон бешке анда эмесе силер менен бүгүн комбинаториканын элементтери катары топтоштурууну өттүк мына топтоштуруунун формуласы топтоштуруу орундаштыруу менен эмнеси менен айырмаланаарын карадык орундары менен гана алмашса болот экен орундары алмашкан учурлар болот ал эми топтоштурууда болсо жок дегенде бир элементинен айырмаланыш керек мына ушундай биригүүнү биз топтоштуруу деп айттык анда топтоштуруу орундаштыруу жана орун алмаштыруу деген комбинаториканын элементтери менен бүгүн силер таанышып өттүңөр формулалары экранда турат анда эмесе бүгүнкү сабагыбыз ушуну менен аяктады кийинки телесабактан жолугушканга чейин саламатта болгула